Сооротуучу Кудай. 15 октябрь. Баланы дарыгерге алып келгенде, дарыгер баладан оозун ачып, тилин көрсөтүүсүн суранат. Ден соолуктун абалын, тилдин түсүнө карап билсе болот дешет кээ бир дарыгерлер. Тилдин абалы ар кимде ар кандай. Адамдардын ден соолугунун абалы ар кандай болот. А эгерде биз тилге, сүйлөө үчүн жооптуу орган катары карай турган болсок, бул жерде жагдай башкача. Дээрлик бардыгында тилдин абалы бирдей, бардыгыбызда тең. Бул сүйлөө органы менен көйгөйлөр бар. Менин тилим рухий жашоомо кандай таасир этет? Менин тилим айланамдагы адамдарга кандай таасир этет? Тилде сөөк жок деп коюшат го. Денебиздин бул жумшак органы менен биз ушунчалык көп зыян келтире алабыз. Тилин тыйган адам жанын сактайт. Ал эми оозун чоң ачкан адам кыйынчылыкка дуушар болот. Ыйык китеп бизди оозубузду, тилибизди сактоого чакырат. Жана муну менен биз көптөгөн кыйынчылыктардын алдын алабыз. Ошентип, жабылган ооз бизди көптөгөн балээлерден сактайт. Бирок биз дайыма эле оозубузду жаап жүрө албайбыз. Туурабы? Дагы бир аятка көңүл буралычы. Өлүм менен өмүр тилдин бийлигинде. Бул абдан олуттуу. Демек, биздин оозубуздан чыккан сөз кандайдыр бир жыйынтыкка алып келет. Же өлүм, же өмүр алып келет. Кээде мындай болот. Абдан сонун күн, баары жакшы болуп жатат, бирок бир убакта күйөөсү же аялы кандайдыр бир жакшы эмес сөз айтты дейли. Баягы жакшы атмосфера дароо бузулат. Ошондон улам мамиле бузулат. Же дагы бир жагдай. Баары анча жакшы болбой, көз жаш, тынчсыздануу болуп жаткан жерде бирөө колдоо сөзүн айтып, жагымдуу сүйлөсө, баары гүлдөп чыгат. Менин оозуман кандай сөздөр чыгып жатат? Өмүр алып келүүчүбү, же өлүм алып келүүчүбү?